Тосмунов атындагы Жалбат мамлекеттик университети, Жалбат коллежи, экономикалык юридикалык бөлүмү, предмет адам жана коом даярдаган окутуучу Калчыкеева Айдай. Саламатсыңарбы балдар, бүгүнкү өтө турган темабыз демократия, анын принциптери жана адам укугу. Сабактын максаты: демократия жана адам укугу жөнүндө жалпы түшүнүк аласыңар. Кыргыз элиндеги демократиянын өзгөчөлүктөрүн билесиңер, саясий режимдин түрлөрүн талкуулайсыңар. Күтүлүүчү натыйжалар: демократиялык баалуулуктарды аныктайсыңар. Адам укугунун декларациясы жана адам укугунун механизмдерин талкуулайсыңар. Демократия байыркы грек тилинен алынган. Демос, кратос деген сөздөн алынып, эл бийлиги дегенди түшүндүрөт. Демократиянын тарыхый формалары. Байыркы грек шаар мамлекеттеринин түз демократиясы. Орто кылымдагы тилектештик демократиясы. Жаңы замандын өкүлчүлүктүү демократиясы. Наушулар демократиянын тарыхый формалары деп аталат. Түзөнтүз демократия. Байыркы грек шаар мамлекеттеринин эркин жарандары шаардын башкы аянтына чогулуп, маанилүү саясий маселелерди, согуш жана тынчтык жана ушул сыяктуу маселелерди чечүүгө укуктуу жана милдеттүү болушкан. Демократия элдин бийлиги, калктын мамлекетти башкаруудагы өз ролун таанып билиши, укуктар жана эркиндик менен катар тартипти жана жоопкерчиликти да аңдап билүү. Демократия калктын, коомдун жана саясаттын маанилүү маселелери боюнча чечим кабыл алууга, добуштардын көпчүлүгү менен катышуусун билдирет. Демократия ар бир кишинин жалпы ишке кошкон салымын эске алуу менен азчылыктардын да укугун тааныйт. Демократия деген эмне? Демократия баарыдан мурда кишинин ички дүйнөсүн, акыл эсин, ишенимин, эркин бири бирине карата ишеничин жана адилет коом жөнүндө түшүнүгүн камтыйт. Ишенбөөчүлүк, чындыкты айтпагандык, саясий амалкөйлүк, сөз менен чайкоочулук жана чындыкка карата эле атайлап катал баа берүүчүлүк демократияга жат көрүнүш. Шайлоочулардын кызыкчылыгы. Балдар, бул жерде шайлоочулардын кызыкчылыгы жөнүндө сөз болуп атат. Шайлоочулар деген ким? Шайлоочулар бул эл. Элге эмне керек? Тынчтык, коопсуздук, экологиялык таза аба жана чөйрө, жумуш орундары, айлык жана маяна. Демократиялык шайлоолор кандай болуш керек? Теңдик, жалпы, түз, жашыруун добуш жолу менен, атаандаштык, мезгилдүүлүк, өкүлчүлүк, бир бүтүмдүк. Мына ушул нерселердин баары болгондо гана төмөнкүдөй бийликтин структурасы пайда болот. Алар кайсылар? Мыйзам чыгаруучу, аткаруучу, сот бийлиги. Мыйзам чыгарууга жогорку кеңеш, аткарууга өкмөт, сот бийлигине жогорку сот кирет. Кыргыз элиндеги демократиянын өзгөчөлүктөрү: ата бабалардан салт болуп калган жана демократиянын бирден бир элементи бул курултай. Борбордук Азияда жашаган кыргыз элин өздү демократиянын элементтери кыргыздарды өзгөчөлөтүп турат. Мисалы, элдик курултай, аксакалдар кеңеши, улуу башчыларынын кеңеши. Мына ушул демократиянын белгилери кыргыз элинин сакталып калышына тарыхта чоң роль ойногон. Манас эпосунда дагы көптөгөн кыргыз элинин өзү демократиянын өздөрү учурайт.
жана ушул убакытка чейин жергенде анын калптары жашап келет. Манасты улуу реформатор деп кээ бир укмуштуулар баалашат. Жок, Манас калың журттун курултайында көпчүлүк кабыл алган эрежелердин негизинде иш алып барган. Көпчүлүктүн укугун коргогон десек жаңылбайбыз. Демократиялык принциптер. Демократтык принциптер өтө эле көп. Демократтык принциптердин бардыгын ишке ашкан бир да өлкө жок. Демократтык принциптер бул демократиянын модели. Идеал. Демократтык өнүгүү жолуна түшкөн өлкөлөр бул идеалга жетүүгө аракет кылышат. Балдар, бул жерде демократиянын принциптери жана баалуулуктары бөлүнүп жазылды. Принциптер жана баалуулуктар окуп чыксаңар болот. Демократиялык принциптер. Демократтык саясий режим негиздеген принциптер. Демократия өзүнүн өнүгүшүндө бир катар принциптерди иштеп чыккан. Биринчи кезекте бул элдик бийлик. Эл бийликтин булагы. Бийлик эл тарабынан тикелей же өкүлчүлүк формасында ишке ашырылат. Кеңири тараганы өкүлчүлүк формасындагы принцип. Ага ылайык жарандар мыйзам чыгаруучу бийликте жана аткаруучу бийликте шайлашат. Демократтык принциптин кийинкиси чечимдердин көпчүлүк добуш менен кабыл алынышы. Мындан азчылыктын укугун коргоо принциби келип чыгат. Азчылык оппозиция түзүү укугуна ээ болушу тийиш. Жарандардын саясий, социалдык, экономикалык, маданий укуктарын жана эркиндиктерин ишке ашыруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушу демократтык принциптердин бирине кирет. Бул бийликтин бөлүнүшүнө негизделген укуктук мамлекет учурунда гана толук мүмкүн болот. Демократиянын жана укуктук мамлекеттин дагы бир принциби. Бул мыйзам алдындагы жарандардын теңдиги, саясий атаңдаштык жана плюрализм демократтык принциптердин бири. Бийликке умтулган көптөгөн партиялар өздөрүнүн ар түрдүү программаларын жана максаттары менен чыгышат. Шайлоо тууралуу атайын мыйзамдарга ылайык иштеген партиялар эркин, мезгилдүү, жалпы жана жашыруун шайлоолордун жыйынтыгында мамлекеттик жогорку бийликте бири-бирин алмаштырып турат. Маалымдуулук принциби. Демократиянын алмаштыргыч шарты. Ар бир адам өз оюн айтууга жана өзгөчө көз караш үчүн кулгунтукка алынбашы керек. Массалык маалымат каражаттары өкмөттүк цензурадан эркин болот. Чыдамкайлык принциби. Аң сезимдүү прагматизм, кызматташтык жана компромисс демократиянын негизги принциптерине кирет. Демократтык принциптер өтө эле көп. Демократтык принциптердин бардыгы ишке ашкан бир да өлкө жок. Демократтык принциптер бул демократиянын модели, идеал. Демократтык өнүгүү жолуна түшкөн өлкөлөр бул идеалга жетүүгө аракет кылышат. Саясий режим түшүнүгү. Саясий режим. Мамлекеттик деңгээлдеги иштерди алып баруудагы конкреттүү тартип. Саясий режим менен байланышкан башкы маселе. Башкаруу кандай уюшулган? Башкаруучулар менен башкаруучулардын жалпы мамлеси кандай? Режимдин түрлөрү. Тоталитардык, авторитардык, демократиялык болуп үч түргө бөлүнөт. Тоталитардык режимдин башкы өзгөчөлүгү. Башкаруучу элита бир гана саясий катмар менен чектелип калбастан, ал башка тармактарды дагы башкара баштайт.
экономикалык, маданий, маалыматтык керек болсо, үй-бүлөлүк маңдени дагы. Тоталитаризмдин негизги мүнөздөрү. Идеологиянын ачык жана кеңири колдонуу. Бир партиялык система. Башкаруучу партиянын же бийликтин мамлекеттеги элдердин коомчулук мамилелерине жеке жашоосуна көп аралашуусу болуп саналат. Тоталитаризмдин типтери. Бул жерде тоталитаризмдин типтерин экиге бөлдүк: оң жана сол. Улуттук оң тоталитаризм. Германиядагы, Италиядагы, Испаниядагы фашистик режимдер. Коммунисттик сол тоталитаризм. СССРдеги, Кытайдагы, Түндүк Кореядагы режим. Тоталитаризмдин өкүлдөрү. Авторитардык режим. Мамлекеттик башкарууну узурпациялап, диктатор же аз сандагы башкаруучуну, элитанын мамлекетти башкаруудагы режими авторитардык деп аталат. Авторитаризмдин негизги өздөрү. Идеологиянын болушу күмөн. Партиянын бийлигин өтө алсыз. Аз сандагы саясатка болгон катышуучулар. Калктын саясий катмарына зордук зомбулук менен таасир өтүү. Мына ушулардын баардыгы авторитаризмдин түрлөрү болуп саналат. Авторитаризмдик режимге мисалдар. Укук деген эмне жалпы түшүнүк? Укук бул адамдын бөлүнгүс жана жашоо тиричилигине өбөлгө түзгөн мүмкүнчүлүгү. Укуктун көпчүлүк түрлөрүнө мамлекеттин жарандары ээ болушат. Себеби ал жарандык макам менен байланышкан. Укук бул кандайдыр бир коом үчүн мамлекет тарабынан таанып, билип жана коргогон алган теңдик акыйкаттуулук ченемдердин жыйынтысы. Укук деген эмне? Укук адамга табият берген жана мамлекет тарабынан корголуп гарантияланып турган укуктар. Бул укуктар ар бир адамга төрөлгөндө эле таандык болуп, мыйзам чектөөлөрдөн жана мамлекеттик чек аралардан көз карандысыз аракет кылат. Буларга жашоо жана денеги кол тийбестигин угуу, кишинин кадырын сыйлоо, мыйзамсыз камоо жана кармоодон эркин болуу, ишеним жана абийир эркиндиги жана башкалар кирет. Инсандын укугу жана эркиндигинин өтө кеңири комплексте. Алардын ар кандай түрлөрүн өзүнө камтыйт. Граждандык, саясий, экономикалык, социалдык, маданий укуктар. Эң жогорку коллективдүү укук. Бул көз каранды эмес мамлекетти түзүү укугу. Эгерде бул укукту ишке ашыруу мүмкүн болбосо, анда мектептерде эне тилинде окутуу же белгилүү бир райондордо өз тилин расмий тил катары мыйзамды бекитүү үчүн күрөшүү жана башка. Коллективдүү укук бул көп улуттуу мамлекеттердеги этностук азчылыктардын аракетине мүнөздүү. Адам укугу жана эркиндиги тепселген өлкөлөрдө коллективдүү укук курч мүнөздөө болуп, ички карама каршылыктарга алып келет. Укуктар жана эркиндиктер. Бул жерде укук жана эркиндиктерди бөлүп койдук, карап чыксаңар болот. Адам укугунун жалпы декларациясы. Бардык Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө болгон мамлекеттер үчүн сунуш кылынган документ. Бул документ 1948 жылы 10 декабрда Францияда Бириккен Улуттар Уюмунун 3-үнчү кезектеги өтүп жаткан сессиясында адам укуктарынын эл аралык фактысы катары кабыл алынган.
декларацияның тексті азыркы мезгілдегі адамдар қолданып жатқан барды оқытады өзіні қамтып, дүниелік деңгейдегі құқық анықтамасы болып есептеледі. Бұл декларация ел аралық документ болып есептеліп, 31 енеден тұрады. Бұл документ дүниеде көптеген тілдерге қотырылған, 350 тілге қотырылған, дүниедегі ең көп қотырылушы документтердің бірі болып есептеледі. Кейде бұл документте адам құқықтарының хартиясы деп те атап қойшады. 1993 жылы 5 майда қабыл алынған Қырғыз Республикасының конституциясында жана азыркы уақытта иштеп жаткан Кыргыз Республикасынын конституциясынын беренелери адам укуктарынын жалпы декларациясында кездешүүчү укуктарды өзүнө камтыйт. Бириккен Улуттар Уюмуна канча мамлекет мүчө болгон болсо, бардык мамлекеттер адам укугунун жалпы декларациясындагы беренелерди баш мыйзамына камтып кетүүгө милдеттүү. Балдар, сабагыбыз аягына чыккандыгына байланыштуу бүгүнкү өткөн теманы жыйынтыктоо максатында ролдорго бөлүштүрүлгөн оюн. Демократияны анализдейбиз. Балдар, бул жерде демократиянын артыкчылыгы, кемчилиги, демократиядагы өчүрүштөр, демократиядагы коркунучтар. Бүгүнкү сабакты жыйынтыктоо максатында ушул жерге өзүңөрдүн түшүнүгүңөрдү жазып калтыргыла.